Салам алейкум, достор! Кезектеги жаңы сайт — Катрон сайты. Буга катталуу үчүн номерибизди жазабыз, пароль жазабыз жана кийинки бөлүмдөгү кодго тийбейбиз. Бул жерде жазуу турганды кайталап жазабыз. Андан кийин кирдик, бизге 9000 трон белекке берилди. Close дегенди басып койсок, өчүп калат. Белекке берилген тронду биз активация кылышыбыз керек. Азыркы сайт жөнүндө биринчи таанышып алайлы. Бул жерден канча тронго канча процент түшүп турат бизге, ошол жөнүндө маалымат алсак болот. Close ду басып коеюн. Андан кийин трейдинг деген жер бар. Бул жерде, бул ичи негизги кимдер менен глобалдык партнерлор кимдер, ошолор боюнча жазылган. Трейдинг деген бөлүмгө кире турган болсок, бул жерде күнүнө биз получить дегенди басып турушубуз керек. Азыр жаңы катталганда берилбейт. Ал эми share деген бөлүмдөн биз реферальный ссылкабызды алып, досторубузду каттасак болот кошумча. Mine деген жерден дагы биз командабызды көрсөк болот. Бул жерде үч линия менен команда куруп иштесек болот, үч линиядан түшөт. Азыр мен активация кылайын. Ал үчүн депозит деген жерди басамын дагы, basic дегенден мен трон адресимди алып алышым керек. Эми мен Binance биржасына киремин, трон криптовалютамы издеп, трон салыш керек. Минимум 5 трондон баштап салууга болот. Мен азыр сиздерге 19 трон салайын. 1 трон комиссия алат экен, жалпысынан 20 трон салайын. Салып туруп, Binanceтан бул сайтка отправить жасадым. Андан кийин азыр сайтты текшеребиз, сайтка келип түшөт. Азыр түшө элек экен, бир аз күтө турайлы. Бир аз күтө турсак, түшөт, кудайым буюрса. Мынакей, достор, тронубуз дагы сайтыбызга келип түштү, 9019 болуп калды. Бул тронду дароо эле, 1,5 тронду мен кошелегима чыгарып алсам болот экен. Азыр 1,5, 1,55 деп жазып туруп, адресимди жазып, Binanceдагы трон адресимди жаздым дагы, акчамды чыгардым. Азыр мен Binanceга келип түшкөн түшпөгөнүн текшерип берейин. Мынакей, Binance биржага келип түштү. 1,55 трон чыгарган болчумун, бул келип түштү. Көрдүңүздөр, сайттын выводу иштейт. Азыр менде 9019 болуп калды. Ушудан прибыль түшүп турат.